Достор, стартты баскандан кийин эле биз ушундай ботко келебиз. Бул жерден ботту баскандан кийин запустить деп чыгат. Ушул запустить басып, бул жактан жаңы платформага катталып алсак болот. Так, следующий, я знаю деген басып коебуз. Бул жерде Xти басып коебуз. Мынакей, мне деген жерде бул биздин профилибиз болуп саналат экен. Ушул жерден регистрация болуп алабыз. Домикке барып, бул жерде көрүп тургандай эле VIP 1 10 доллардан, VIP 2 50, VIP 3 150, ушундай 30 000, 60 000 долларга чейин тарифтери бар экен. Бул жерден бир тариф алып туруп, анан кийин задача деген жерден ушул тарифти акчасын чыгарып турат экенбиз. Перезарядка дегенди баса турган болсок, бизге ушундай адрестер чыгат экен: BEP 20, TRC 20. Ушул адрестердин бирине мындай пополнение жасап алабыз. Так, пополнение жасап алгандан кийин анан бизге тариф берилет. Команда деген жерде биздин реферальный ссылкабыз болот. Командадагы адамдарды көрө алсак болот. Биринчи уровень үчүн 13%, экинчиге 3%, үчүнчүгө 2% төлөп берет экен. Мынакей, VIP дегендерди бул жактан дагы көрсөк болот экен. Мынакей, ушинтип киргенден кийин стартты басып, анан кийин бул жагына киребиз да. Перезарядка жасалгандан кийин бул жерде добро пожаловать в официальную платформу Open Cloud, долгосрочный, безопасный, надежный платформа дейт. Ой, укмуш мактап коюшса. Бул жерден закрывать этебиз, Xти басабыз. Эми бул жерден, ну, задача деген бөлүмдөн завершить деген баскычты басышыбыз керек экен. Неме болуш үчүн, бүгүнкү прибыльди алыш үчүнчү. Анан кийин прибыль алгандан кийин 10 долларга 1,5 доллар берет экен да. Бул жерден акчабызды чыгарууга коебуз. Алгач бул жака пароль создавать этет экенбиз англисче. Пароль түзүп алабыз, андан кийин подтверждать деген баскычты басабыз. BEP 20 либо USD TRC 20 түрүндө чыгарсак болот экен, 24 сааттын ичинде түшөт экен. Азыр бул жерге BEP 20, USDT BEP 20 адресибизди коебуз. BEP 20 адресибизди бул жерге алып келип коебуз. Азыркы пароль түздүк го, ошол паролду бул жерге коюп, подтверждать деген басабыз. Бул жерге сумма 1,5 деп жазабыз. Эми подтверждать деген басабыз. 16:38де чыгардык. Так, азыр бат эле түшүш керек. Финансовый запись деген жерде ошол биздин чыгарган акчабыз турат. Мынакей, уже бат эле түштү, 1,5 доллар келип түштү. Так, эми команда деген жерде жана көрсөттүм окшойт, ушундай реферальный ссылка аркылуу дагы иштесе болот. Мынакей, анан күнүнө мына бокс, нет, бокс эмес, могу жерде күнүнө дагы кирсек болот экен. Войдите сейчас дегенди басып, могул жерди басыпчы, бул жерден берген деле жок. Мынакей, акчабыз келип түштү дейт.